Гепатитке жана 15 мүнөт мурун тест алдым. Тестим отрицательный чыккандан кийин вакцинасын алдым. Эми бул коркпойм. Тырмакка барабыз, чачка барабыз, тишке барабыз. Мен уже гепатит Бны алгандан кийин мага андай оорулар жукпайт. Эми бир айдан кийин кел деди. Бир айдан кийин дагы алат экенм. Андан кийин 3 ай, андан кийин 6 ай. Анан здоровый болуп, ошо тишке барсам да, тырмакка барсам дагы, конокко барсам да, мен коркпоймун. Баарыңар да ушундай алып алсаңыздар болот. Ушул күндө министерствонун жетинчи приказы менен вирусный гепатит Бга каршы эмдөө жүрүп жатат. Ал акысыз. Бул ооруну баардык адамдар маалыматы бар. Бул ушул күндө интернет булактарда эң кеңири таралып жатат. Бизге кайрылган населениялар аябай агылып, вакцинаны алып жатышат. Бул оору инфекциялык оору болгондуктан, адамга кан аркылуу жугуучу оору. Азыркы заманда салон красоты, татуаждар жана стоматологиядан, половой органдан жугуучу оору болуп эсептелет. Ийне аркылуу жугат. Ошондуктан биз сактанып, бул вакцинаны алышыбыз керек.